Доллар 86тан алып, 87тен сатып атат. Рубльди 95 тыйындан алып, 97 тыйындан сатып атат. Ихсан акча алмаштыруу жайында. Ассалому алейкум, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? 16-апрель 2022-жыл, саат 18:20 барата. Курс валют 86тан алып, долларды 87тен сатып атат. Рубльди 95 тыйындан алып, 97 тыйындан сатат. Евро 94 сомдон алат дагы, 95 сомдон сатат. Курс валют, Моссовет, Бишкек шаары. Бул обменка менен таанышабыз. 86тан алып, 87тен сатат. Рубльди 95 тыйындан алып, 97 тыйындан сатып атат. Достор, Бакай банкты көрөбүз. Бакай банкта 84,50дөн алып, долларды 85,50дөн сатып атат. Рубльди 95 тыйындан алып, 1 сом 0,50. Бакай банк. Бул жерди көрөбүз, достор. 86тан алып, 87тен сатат. Рубльди 94 тыйындан алып, 96 тыйындан сатып атат. Кечки курстар ушундай. Капитал банкта курс доллар 84төн алып, 85тен сатып атат. Рубльди 95 тыйындан алып, 1 сом 0,50. Капитал банк. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Долларды 86тан алып, 87тен сатып атат бул жерде. Рубльди 94 тыйындан алып, 96 тыйындан сатып атат. Калган курстарды көрүп алыңыздар, достор.